жанүйөгүңө жардам берип турган баардык инсандарга Кудай маалына ыраазы болсун. Ушу жанүйөгүңө бергенин Кудай миң эселеп, жүз эселеп берсин. Ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ушу жанүйөгүңүн тең туштарынын баарынын ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун. Бала чакаларынын сый урматтарын көрүп, ден соолукта жүрсүн. Кудайым баарыңарга ыраазы болсун. Туугандар, көрдүңүздөр, азыр Айшине мен дагы үйдөгүлөрдөн бата алып, бакалыстардын жан эт досусунун үйү дагы бүтүп калды. Мына артта көрүп атасыздар, үйү тинекеси толугу менен жабылып бүттү. Ауыл досум дагы бүткөндө сүйүнүп, бул чоң аманаттан азырча жеңилдеп турат. Эми пока что мына жамгырдан алыс кылып эле мына тинекесин жабып бүтүрүп алып калса, эсен аман мына ушул эл жут бар экен, достор бар экен, жакшы үйдү мына көрүп турганыңыздардай сонун кылып бүттү. Үстү дагы жабылып, тинекеси дагы бүттү. Кудай кааласа Жаныбек досун дагы үй бүтүп калды. Жаныбек досубуз да биякта отурат. Мына дос. Салам алейкум. Кудай кааласа бүттү досум, а? Бүттү досум, иншалла. Жакшы. Сорума рахмат. Жардам берген баарына рахмат. Алла ыраазы болсун. Рахмат жигиттер. Амин. Ушундай. Ал досубузга да сөз берели. Ушунча жигиттин башын бириктирип, баардыгына сабыр кылып, ушул топтоп ушул ишти аягына чыгып отурабыз буюрса, Кудай кааласа. Досум, эми сенден өзүндөн бир сөз болсун досум. Ассалам алейкум, ассалам алейкум. Өзгөн районунун 1990-жылкы жигиттери, жалпы эле кыргыз элим, баарыңарга терең рахмат айтам. Алла ыраазы болсун, силердин да ишиңер ийгилик болсун. Кылган ихсаныңарды Аллахым акыретте эселеп берген болсун. Ушул мага ишенип, ушул баарыңар акча которуп, моралдык жактан, материалдык жактан жардам бергениңер, мен дагы ушул мойнумдагы аманатты алып келип, досума тапшырып, ушул ал жолдо болгон үйдү бүтүрдүк. Баарыңарга Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Үйдү дагы бир сыйра тегеретип көрсөтүп коеюн. Эми өзүңөр да көрөсүздөр. Мына ушундай 13'ке 7 болуп, сонун болуп үй бүттү эми. Алла насып кылса калган иштерин дагы ички абалдарын Кудай кааласа бүтүрүп алсак. Азыркы учурда эми мына жамгырдан уже күз келгенине байланыштуу жамгыр бузан алыс кылып жабып кол деп уже үстү жабылып тинекелери толук бүттү. Эң башкысы ушул өзгөн району боюнча 1996-жылы туулган жигиттерге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Үйдү дагы мына ушундай кылып сонун кылып бүтүрдү. Мына алды артынан бүт тарандан көрүп атасыздар, фундаменти дагы, подушкасы дагы куюлду, баардыгы сонун болуп курулду. Мына ауыл досума дагы Алла ыраазы болсун. Дагы айтуу кетчү нерсе, Кудай кааласа биз деле ушул крышасын жаап бүтүп албастан ичи сыртыны, ушу отделка ремонтторуну Кудай кааласа ушу бүтүрүп, ушу баардыгын бүтүрүп досубузду ак жолто үйгө киргизгенге аракет кылабыз. Баарыңарга дагы Алла ыраазы болсун.